Жогорку Кеңештин кыла турган иши жокпу? Көрүнгөн маселени көтөрүп атат. Ушунда күн нурунун толкун сымал формасынан күндүн түз чагылдырган нурлардын формасына өзгөртүүнү бүгүнкү күнү сунуштап жатабыз. Я не видел наш государственный флаг. Разумом я понимаю, что какой-либо флаг не мог и не может помешать развиваться стране. Баардыгын эсептегенде 150дүн тегерегинде туу өзгөрөт экен. Аны мамлекеттик бюджеттен эмес, демөөрчүлөр өздөрү баардыгын төлөп беребиз деген дагы демөөрчүлөр бар. Бул жылдызыбыз жана вор в законе лордун жылдызына окшошуп калган жокпу? Звезда Давида деп жана еврейлердин знагына да окшошуп калбайбы түс болуп турганы? Кыргызда төрт чамгарактагы төртөө болушу, бул мындай бардар, бакубат боз үйдүкү болот, үчөөнүкү жарды, жакырдыкы болот деген пикирлер болду. Урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевичтин өзүнүн кеңеши менен мына ушул вариант чыкты да. Ал каерде демөөрчүлөр экен? Алар эмне пайда табат экен ошол жерден? Мекенчил адамдар көп да. Мына, көк асаба кызыл туу, көктү жарган ызы чуу, ак асаба кызыл туу, айгалаган ызы чуу дейт Манас эпосунда. Демек, кызыл туу ызы чуу. Абалда жөн эле талкуу кылбай, кийин өзүбүзчө отуруп алып, кеңешип, закрытый кылабызбы, кандай кылып, кеңешип, ошол жерде өткөргөнгө эме кылат элек мен. Макул 66, каршы 8, баары 74, катталды 80. Аталган мыйзам долбоору биринчи окууда кабыл алынды. Как обычно эле тартып түртүп туруп эле, суроолорду токтотуп туруп эле өткөрүп салдыңар. Экинчи нерсе, менин компьютериме «за» деген голосту басып койдуңар. Ким басса да жооп бериш керек, айла жок. Бирок эл менен эсептешпей койдук.